Сегодняшний, бүгүнкү видеодо биз мындай теманы обсудить этебиз. Именно көптөн бери орус тилин изучать этип, аракет кылып, китеп окуп, курстарга барып, бирок результат, почему то результат жок болгон ситуацияны карап көрөбүз жана ошол результаттын болбогонуна үч фактор таасир этет. Жана азыр ошол үч факторду обсудим, именно атап өтөбүз. Эгерде ошол үчөөнүн бирөө силерде, эгерде болсо, бирөө силерде болсо, ошону срочно жоюу керек. Ошондо результатка жетүү это уже реальность болуп калат, то есть это возможно, вполне возможно, и результатка жетиш деле оңой эле, аз эле калат деген мааниде. Эгерде үч фактор тең болсо, анда надо серьезно задуматься. Биринчи фактор: бир нерсе үйрөнүү, изучение менен у вас синоним стресс турат. Сейчас объясню. Если школдо окуп жүргөн кезде, сабак жасап атканда, тапшырма жасап атканда үйдөгүлөр менен кырылышып, ката жаздың тияк, опять же, школдо, допустим, диктант туура эмес жазганда, мугалим при всех айтып, катаны указывать этип, одноклассниктер шылдың кылып, вот, допустим, стресс барбы? Значит, болгон болсо, силер азыр деле өзүңөр ошондой вести этесиңер. Например, китепти ачканда эле уже башыңар ооруп баштайт, уйкуңар келип баштайт, жаңы сөздөрдү жаттагандан кийин кайра эле унутуп каласыңар, өзүңөрдү урушасыңар, кайра жаттайсыңар. То есть обучение стресс менен байланышып калган. Что для этого надо? Вообще убрать стресс. Өзүңөрдөгү стрессти полностью алып салгыла. Например, сөздөрдү үйрөнүп баштадыңар, сөздүк жаттап баштадыңар, китеп окуп баштадыңар, у вас головная боль, вам уже сложно. Бир 15 минуттан кийин турабыз, чуть чуть разминку делаем, или физзарядку, или погуляем, или кофе сделаем, кайра отурабыз. Главное, стресс болбош керек. Прям стрессти прям. Потом каждый раз, когда у вас стрессуете, прям ошону, стрессти позитивно, чашечка кофе или бир это чай ичип, или просто погулять этип, бир аз отвлекаться этип туруп, анан кайра отура берсеңер, ошол стресс постепенно эме болот дагы. Эгерде стресс барбы, значит, могу жерге сакташ кыйын аны. А стресс надо убрать. Биринчиси — это стресс надо убрать. Второе — это когда вы три в одном. Ну, это как кофе три в одном, понимаете? Что у вас, силер сабак жасап атасыңар, жаңы сөз үйрөнүп атасыңар, китеп окуп атасыңар, при этом сообщение келгенде вы смотрите, обратно читаете. Нет, так дела не делаются. Или силер сабак жасап отурасыңар, упражнение аткарып отурасыңар, телевизорду коюп койдуңар, или кто то двое вот здесь общаются, о чем то разговаривают, силер сабак жасап атасыңар. Нет. Когда вам просто будет казаться, что силер жакшы эстеп калгандай, жакшы түшүнгөндөй боло бересиңер. Да, так мозг нас обманывает. На самом деле три в одном тут не катит. Что нужно делать? Когда вы читаете книгу, дайте себе таймер койгула. Например, я буду 20 минут читать, да, всего лишь 20 минутка таймерди койгула и телефонду полетко койгула. 20 минут подождет ваш телефон, 20 минут подождут ваши работы. Таймерге койдуңар, полетко койдуңар, 20 минут читайте. Может, полчаса, может, час, өзүңөргө коесуңар сроктучу. В это время телефонду вообще, телевизор вообще отключите, телефонду коебуз, полетто болот. 20 минут почитали, все, закрыли, потом телефонду кармайбыз. 20 мүнөт окуп, сонун ичинде силер үч жолу телефонду карап, WhatsAppка келди сообщение, там Инстаграмдан сообщение келди, вы посмотрели, внимание кеттиби, ал китепке 20 мүнөтүңөрдү коротпой эле койгула, потому что уже бесполезно. Так не бывает. Мультизадачность деген это миф, это ложь. Невозможно одновременно эки жумуш, үч жумушту жасаган невозможно. Просто невозможно. Возможно, но пользы нету и смысла тоже нету. Экинчиси: мультизадачность болбогула, три в одном болбогула. Убакыт бөлүндү, жаңы сөздөрдү жаттаганга мен 15 мүнөт убактымды бөлдүм да өзүңөр, или 20 мүнөт, или жарым саат. Жарым саатка таймер кой, телефонду полетко кой, жарым саат реально жатта, а потом все, кийинки жумушка өтө бергиле, и все. Бул экинчи причина, по которому ушул у вас не получается. Третья причина: у вас нет цели. Цель жок в том смысле, например, мен орус тилин үйрөнсөм, мисалы, мен ушул жумушка кирем, мен орус тилин үйрөнсөм, мен бул, допустим, блогер болом. Ну, это я пример привожу, да. Мен орус тилин үйрөнсөм, мен могу кинону или могу программаны толук түшүнөм, или мен орус тилин түшүнсөм, мен жаңы кишилер менен тааныша алам, и так далее. Цельдер конкретный цель болуш керек, а не так: үйрөнүш керек эле, билиш керек эле, шылдың болбой, уят боло бербей, элдер менен сүйлөшүш үчүн деген это не цели. Ошондой конкретный цель болбогондуктан результат да болбойт, потому что. Кайсыл жака барарыңды билбесең, кантип жетесиң ошол жерге? Мисалы, да, допустим, адрес: мен ушул адреске барам дейсиң и ошол адреске там карта менен жетесиң. То есть цель бар. А эгерде цель жок, жөн эле мен жөн эле шаарды кыдырып эле жүрө бергенде, анда эч жака жетпейсиң, потому что койгон максат жок. Максат жокпу, кайда, кантип жетмек элек ошол жака? Понятно? То есть үч фактор. Андан сырткары бизде YouTube блогер болом же YouTube канал ачам жана YouTube каналдан видео чыгарып акча табам дегендер үчүн бизге жаңы курс бар. Бизде курс так и называется, YouTube блогер. 7 күндүк эле курс. 7 күндүн ичинде YouTubeтун деги кандай название жазып, обложканы кандай койгондон баштап, деги монетизация, кантип акчага кошууга чейинки 7 күндүк кыска курс бар. Каалоочулар үчүн толук маалыматты ылдыйда калтырамын. Жана биздин именно YouTube блогерство боюнча, дизайн боюнча курстарыбыз Инстаграм могу страничкабызда. Вот где то вот сюда я оставлю.